Салам, достор! Акыркы мезгилде мен бир сатуу жөнүндө, сатуу, кызмат көрсөтүү боюнча атайын бир мини тренинг кылайын деп ойлоп атабыз. Себеп дегенде, бул универсалдуу көндүм, универсалдуу, эң керектүү бүгүнкү мындай кесип деп койдум да. Сатуу боюнча баардык жерде иш таба аласыз да. Эгерде кризис болуп атса дагы, компаниялар жабылып атса дагы, сатуу боюнча менеджерлерин кетирбейт экен иштенчи. Бул сатуу дегенде бир гана товар или сервис сатуу эмес. Сатуу бул сизди бирөөнү ынандыруу дагы кирип кетет. Башка үйүңүздө, көчөдө коллегаларыңызды бир кандайдыр идеяны түшүндүрүп же болбосо ошол идеяга ынандыра алсаңыз, бул сиз сатуу процессин өзүңүздөн мындай өткөрдүңүз десек болот да. Андыктан сиздер ким гана болбосун ушул тренингке, ушундай сатуу боюнча тренингке катышыңыздар. Эгерде иш баштай турган болсоңуздар, сөзсүз түрдө сатуу компанияларына барыңыздар. Себеп ал жерде биринчиден адам менен сүйлөшүштү үйрөнөсүңөр. Клиент бул алтындын, сиздин алтыныңыз мына клиенттер да, кардарлар. Демек, алар менен сүйлөшүү, туура сүйлөшүү, жакшы маанайда сүйлөшүү бул өтө чоң сиздин капиталыңыз болот. Биз бул нерсеге биздин мурдагы системалар, мисалы, коммунисттик система болобу, сатуучуларды жакшы мындай жактырбайт да. Азыр деле ушул, мисалы, тармактык компаниялардан келип алып ушул сунуштаса, көбүбүз жактырбайбыз. Чындыгында бизде көптөгөн спикерлер, азыркы блогерлер ошол сетевой компаниядан чыккандар. Алар ошол адам менен сүйлөшүп отуруп, ошондой сатуу психологиясын өзүнүн башынан өткөргөндүктөн, бүгүн алар өтө чоң спикер болуп атат. Алар чоң марафондорду же болбосо тренер болуп атат, блогер, коуч болуп кетти көбү. Иштеген компанияларынан да азыр өзүнчө бир бизнес кылып жүрүшөт да. Андыктан мен дагы силерге чакырат элем: сатуу дегенде силер негативдүү көз карашты болбоңуздар. Ал биринчи кайсыл жумушта болбосун, эртең депутат болобу, башка саясий иш болобу же болбосо үйдө эле отурсаңар дагы, мындай жубайыңыз менен деле, бир балдарыңызды деле бир нерсеге көндүрүш, ынандырыш керек болсо, бул сизге сатуу көндүмдөрү керек болот, билим керек болот. Ошондуктан биз колдон келишинче ушул багытта иштейбиз. Биз менен болуңуздар. Атайын Инстаграм, Ютубтан байланышып туралы. Көрүшкөнчө, рахмат.